Толугу менен Уже автобустар эмелер бияктан жүрүп атабы же бусиктер? Эртеңден баштап. Эң негизги жакшы нерсеси автоматический, полностью автоматизированный. Жанагы үйгө киргенден кийин 10 мүнөттөн кийин автоматтык түрдө тааныйт өзүн. 10 мүнөттөн кийин уже акча пайда болот, 15 мүнөттөн кийин. Стоянкага. Стоянкасына канча машина кирди, бүт системалары полностью уже бул жерде, мындай айтканда, 100% автоматизированный болуп да. 15 мүнөт бекер, 16 мүнөт башталат. Баардык вокзалдарга чейин негизинен ушундай кылыш автоматизированный система. Биз көрүнүп турат, человеческий факторду убрали да. Анан бул жактан Бизде кыйын да, терминалдар коюлуп, билеттерди ошол жерден сатып алат дагы, диспетчерге каттайт. Анан кийин баягы автобус барганда көрсөтүп туруп, ошол билеттер акчасы бизге түшө берет да. Бул жер региондук аралык. Бул региондордуку. Да. Нарын, Талас, Бишкек. Зал ожидания. Бул баягы. Астында, астында бар. Үстүндө канча орун бар? Үстүндө үч орун, астында үч орун, үч комнаталардан болот да. А, үч комната. Үч комната. 12 киши, э? Орундар биякта төрттөн, нарактан. А, буякта да бар экен. А кете албай калып калгандар болсо, жата берет. Ооба, шарттар менен. Саламатсызбы, апа. Саламатсызбы. Балыкчылыктасыңар, а, балыкчылыктар экен да. Бүтүптүр да автовокзал менен. Бүттү. Жакшы элеби? Дагы эмне проблемаңар бар шаарда? Шаарда ар кандай проблемалар бар. Эми аны айта берсек, бир топ сөз боло турган. Анын үстүнө сакалдуулардын арасынан да мен бир айта кетейин деген. Айтыңыз. Ишиңерге ийгилик. Алланын ушул немесине назарында болуп, бактылуу болуп, ушул канчалаган немелерди иштетип атасыңар. Булар биз үчүн өтө сыймык. Сыймыктанабыз. Анан эми могу жерде бир ушул автовокзалды неме кылып атканда, мына могу детсад ушул ачылбай калганына мен кичине неметип атам. Азыр мен карап көрөйүн муну. Азыр карап көрөйүн. 90дан ашык миллион сом акча бөлүнгөн экен. Анан жарымын жеп койгон деп мага азыр эми ошондой деп айтып атышат. ана Анан жегени болсо, кузсун, ага менин немем жок. А бирок ошону ачып неме кылып коюш, анткени азыр балдардын окуп аткан мезгили неме болуп атат, барып келиш тигиндей мындай, же болбосо транспорт жок болгону эки маршрутка жүрөт. Анан ошону бир эске алсаң. Балкыш шаарынын ардагерлер кеңешинин төрагасымын. Анан ушул сиздердин командаларыңар менен ушул Кыргызстанда кылып аткан ишиңиздерге чоң абдан ыраазыбыз. Амин. Ишиңиздерде ийгилик болсун, ушундай жетишкендиктер ар дайым боло берсин, эл журтубузда тынччылык болсун, токчулук болсун. Рахмат, айтканыңыз келсин. Жолуңуздар ар дайым шыдыр болсун. Рахмат, айтканыңыз келсин. Бул Алла аксакал кааласа. айткандай, бөлүнбөй, жарылбай, тынчтык болуп турса эле, анан Алла жакшылыктар ыраазы. боло берет. Кеп ошондой. Экономика көтөрүлөт, элдин жашоо турмушу. Көрө албастыкты токтотолу кеп ошо. Бир жылда кылып коюш кыйын экен, эми мына 4 жылда, акыркы үч эле жылда ушул жетишкендикке жетиштик. Алла ыраазы болсун. Жогору жактагы коррупцияны жок кылдык. Ылдый жакта тиги баягы ортодон ылдый карай жоголбой атат. Мына могу садикке эле бир пример кылып келтирейин. Мына мен атай өзүм келип көрүп, өз көзүм менен көрүп туруп, анан тапшырма берейин деп. Амин. Мына 90 миллион сомго жаңы салып койсо болот эле. Жаңы, түбүнөн мындай жөн эле ремонт кылып эмес, жаңы салып койсо болот эле. Көрдүңөрбү, мына? Ушундай болуп атат. Эмне кылабыз эми? Криминал менен күрөшүш бизге жеңил болду. Бир жылда тазалап койдук. А 5 жылдан бери коррупцияны тазалай албай атабыз мына. Ал Бир айыл өкмөтү 3 жыл подряд бир парктан акча жептир. Бир паркты 22-жылы оңдодум деп акча списать этип, бир фирмага которуп, омийин оңдолгон эмес. 23-жылы дагы ошондой кылган, 24-жылы дагы ошондой кылган. Мына 3 жыл подряд. Написи шайтандын аспабы. Ошондой экен да, эмне кылабыз эми? Туура жолдо. Аксакалдардын атынан бир бата берип коеюнчу. Оомийин. О, Жараткан, өзүң колдогун, бийлигиң бекем орносун, ар дайым кылып ак кызмат, эл нааразы болбосун, белиң сүттөй ак болуп, кыдыр болсун жолдошуң, эл үмүтүн актагын, ата ана аркын сактагын, кызыл тилден таңдайлы бол, ырыскыдан маңдайлы бол, ишиңден колуң узарсын, дөөлөткө бетиң кызарсын, атагың алыска угулсун, түндүгүңдөн ырыскы куюлсун, зор оомат өзү келсин, зоболоң өсө берсин, элибиз аман болсун, жерибизде тынччылык болсун. Оомийин. Рахмат, айтканыңыздар келсин, рахмат, жакшы. Сөөгү жакшы экен мунун негизи. 80 жыл болсо. Көп кеткен балдар иштейт. Иштен алат деген эмес, краскалап деген эмес. Азыр байланып ошол. Карасаң, мына жакта бир экен. Бияктан. Жылып кетип атат да. Так, кана тиешелүү губернатор келди. Бери, кана бияктасың. Так, мындай кылайлы. Муну жөн эле снос кылып, убал кылбайлы. Жууп, тазалап, лестницаларына эмени салып, баягы килемди бекем бекитип, эксплуатацияга бергиле, а козголгон иштин боюнча эсептеп чыга бергиле. Канча кеткен, канча жеп койгон, ошонун баарын. Жарайбы? Бергиле эксплуатацияга. Эми сөөгү жакшы экен, бере бергиле аны. Неме кылбагыла. Өзүнүн бүт парковочный зоналар менен, аркалар менен биз Кыргыздын калай рейтингдерге чагылыштырып жасап атабыз. Сиздин тапшырмаңыз менен бүт жер баарын тазалап, азыр планировать. Тиги миссия. Обмен. А, баягы ангар. Так. Жол боюнча. Ооба. Каерден болот? Каерден болот? Ошондо. Экинчи кольцевой болот ошондо. Кольцо, мен ойлоп атам да, азыр бул жактан Балыкчыга киргендер бул жак менен баары Балыкчыга кирет да. Балыкчыга кирет. А Бишкекке кете тургандар могу жерден келип туруп эле бияктан, кольцевойдон кетип. Бишкекке кете тургандар бул жактан келген Кубакы менен кетип калып атат да. Жок, буя юг жактан келаткандар. Анан А, Беден юг, болот. а, Беден юг а. жактан. Анан тигил кольцевойго барбай эле Бишкекке кетчүлөр тиги жерден келип, могу жерден кирип кетиш керек. Ошондо тигил кольцевой разгрузка болот да. Болот. Мына мүрзөнүн астынан кийин. Мына мүрзөнүн чети менен келип Өткөн жерден болот. Тигил кольцевой разгрузка болуп калат. А тигилер бияка келет да, бияктан мындай карай кетип калат. Ошондо юг жак, анан кийин Бедел ачылса, Беделден да чубайт да машиналар. Азыр мен проектный задание бердим, булар азыр бүт расчетун чыгарып. Жазга каршы алып атабыз да. Болот. Уже баштап туруп коюбуз. Мына салынып атат. Как раз баягы кругойдогу пробкалардын баардыгын жоюу максатында ушул жака көчүрөбүз да, кудай буюрса. 128 торговый точка экен фактически. Биз бияка азыр 150 кылып койдук, 20сын ашыкча. Шарттары менен, жайкы шарттары болот да. Бияка да өзүнүн Туристтер дагы токтоп, уже соодасы кылат, кенен токтоп. Анан кайра жылып кетет да. Сиз койгон тапшырмага ылайык. Кольцевойдо балык сатат, машиналар келип токтоп. Мейли, ийгилик деп айтып, тез тез бүтүрө.